Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейж YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар, мына ушундай болгон сонун жаш койлор тууралуу маалымат беребиз. Баасы дагы жөндүү, арзан баада чыгып атат. Эгерде жаккан болсо, жеринен барып көрүп аласыздар, соодалашып сатып аласыздар, туугандар. Көрүп атасыздар, акыркы күндөрү бизге да чалып, койду сурагандар өтө эле көп болуп атат. Өзбекстандан, Кыргызстандан, Өзбекстанга да чек ара ачылган окшойт. Аябай суроо талап аябай жакшы болуп атат. Анан 50нү, 100дү алам деген адамдар дагы көп болуп атат. Эгерде сиздер бизге видео жөнөтсөңүздөр, биз көрсөтүп, мисалы, сүйлөштүрүп коюшка деле, кудай кааласа, мүмкүнчүлүктөр каралат. Бул чыгарылыш Баткен областынын Кадамжай районунан сатылып аткан 22 баш жаш койлор тууралуу маалымат беребиз, туугандар. Койлор жаш, баардыгынын сыны сыпаты, ден соолуктары, жеп ичиштерине жооп дейт. Койлордун 10 башы эки тиш, калгандары төрт тиш, алты тиш, анан бир экөө, үчөө сегиз тиш дейт. Баардыгынын сыны сыпаты, ден соолук, жеп ичиштерине кудай кааласа жооп беребиз дейт. Кочкор коюлган дейт. Кудай кааласа, биягы Алладан туудуруп алат экенсиздер, туугандар. Коюлган баасы 27 000 сомдон, оптомго аз маз кеми болот, сүйлөшөбүз. Доставкалар Кыргызстан бою баардык жактарга уюштуруп берилет деп айтып жатат, туугандар. Эгерде көңүлүңүздөргө макул келген болсо, анда дароо экрандагы номерлорго чалып байланышасыздар, соодалашасыздар. Мына ушул койлорду, жалпысынан 22 баш болгон койлорду энчиге соодалашып сатып аласыздар. Андыктан телефон номерлорун жазып койдук, мына ушул номерлорго чалыңыздар, байланышыңыздар.